Саламатсызбы, ардактуу телегөрүүчү. Эфирде жума ичинде болуп өткөн окуяларга саресеп салчу апта маалыматтык берүүсү. Аны Абдумалик Базарбаев тааныштырам. Бул апта башында шайлоонун эртеңиндеги эгемендиктен бери калыптанып калган нараазычылык митингтер менен башталды. Өнөктүктөн өтпөй калган партиялар шайлоодогу добуштары уурдалып, фальсификация болгонун айтып чыгышты. Саясий топтор парламенттик шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып, эмне себептен БШКнын сервери 40 мүнөт иштебей турганы боюнча атайын иликтөө жүргүзүүнү талап кылып келишүүдө. Ал ортодо Атамекен саясий партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевка кол салуу болуп, кырдаал алдаганча курчутту. Айрым белдүү партиялардын лидерлери атайын кызматка суракка чакыртылып, сервердин иштөө системасы туура жыйынтык чыгарганын моюндашкан учурлары дагы орун алды. БШКнын бир адисинин кетирген кемчилиги саясий партиялардын жана элдин нараазычылыгын дагы күмөнүн дагы жаратып койду. Өлкө башчысы Садыр Жапаров эгер шайлоо учурунда бийлик тараптан кысым болгонун БШК мүчөлөрү айтып чыкса, дароо отставкага кете тургандыгын жарыялады. Президент өз сөзүндө Кыргызстан боюнча шайлоо комиссиясынын 31 миң мүчөсү бар. Элестетсеңер, 31 миң кишинин катышуучусу менен түн катып, бультендерди көтөрүп алып чуркап жүргөнүбүздү. Азыр 3 киши менен кыңыр иш кылсаңар дагы билинип калчу заман. Эгер бийлик тараптан кысым болсо, БШКнын мүчөлөрү ушинтип кысым болду, биз добуштарды уурдадык деп айтып чыксын, мен отставкага кетип калайын деген оюн билдирди. Мамлекет башчы дагы добуш берүүнүн алдын ала жыйынтыгы боюнча 5% чектөөдөн өтпөй калган партиялардын нааразы болуп жатышына БШКнын катачылыгы себеп болгонун кошумчалады. Бул жерде БШКнын катасы утулуп калган партиялардын чырагына май тамызып берди. Утулгандар сынактар туура кетип жатканын жакшы билет, билмексен болуп кыйкырып жатышат, деди өлкө башчысы. Эске сала кетсек, парламенттик шайлоонун жыйынтыгы чыгып жаткан кечинде шайлоо тилкелери жабылгандан кийин БШКнын сайты кеминде 2 жолу иштебей калган. Биринчисинде партиялардан алган добуштарын пайыздык көрсөткүч менен эсептей келгенде 100 эмес, 140% чыгып кеткен. Экинчи учурда судан түшкөн добуштарды көрсөтүп жаткан сайт маалымат бербей жабылып калган. Социалдык тармактын колдонуучулары арасында дароо нараазычылык чаралып, шайлоого катышкан 4 партия шайлоонун жыйынтыгын таанубай турганын айтып чыккан болчу. Ош шаарында жана облусунда жарандардын шайлоого катышуусу орто. Башка шайлоолордон өзгөчөлөнүп мыйзам бузуу, административдик ресурстар колдонулбай жаңы системада шайлоо өткөндүгүн серепчилер белгилешүүдө. Алар шайлоонун таза өткөндүгүн оппозициялык партия лидерлеринин алдыңкы добуш алгандыгынан жөө келтиришүүдө. Ал эми шаар тургундары жаңы шайланган эл өкүлдөрүнүн үмүтү чоң. Өз каалаган талапкерин тандоого чоң мүмкүнчүлүк түзүлгөндүгүн билдиришти. Мындан ары өлкөгө тынчтык жана өнүгүү гана керек деп билдиришет. Тасманы кабарчыбыз улантат. Кече өлкөдө жогорку кеңешке шайлоо өттү. Ош шаарында добуш берүүгө 152 миңден ашуун жарандын тизмеси такталып, анын 38% гана өнөктүккө катышкан. Кала боюнча 78 шайлоо тилкесинде эч кандай одоно мыйзам бузуу катталган эмес. Шаардагы бир мандаттуу округдардан да саясий партиядан да нааразычылыгын айтып кайрылган эмес. Шаар боюнча акыркы жыйынтык 3 сутканын ичинде берилет. Добуштарды кол менен эсептөө башталган. Ал эми облус аймагында 37% тегерегинде шайлоочу шайлаган. Жалпы Ош шаары боюнча 78 уюкту 38% шайлоочу келип берди. Бул жакшы көрсөткүч. Азыр республика боюнча мындай тартымда 2-нчи орундабыз. Эч кандай участкаларда катуу одоно мыйзам бузуулар катталган жок. Кудайга шүгүр, тынч жакшы эсен маан өтүп кетти. Акыркы жыйынтыктоочу отчетторду биз 3 сутканын ичинде эсептеп бүтүп билдиребиз. Ал боюнча да маалыматтар, жыйынтыктоочу отчеттор боюнча да маалыматтар эмелет. Ош облусу боюнча азыркы күндө кече шайлоо болуп, ал боюнча 37% тегерегинде шайлоочулар катышты. Эми арызда тануулар болгон, үй болуп да келген да, да боло берет. Эми негизинен өзүңүз да жакшы билесиздер, утулган адамдар, эми кээде мүчөлөр болду биз тараптан дагы. Мисалы асуу аппаратыбыз жакшы иштебей, ошол боюнча бир 10-15 мүнөттө болуп атты. А так барып, убагында ал вопросту чечип аттык.
Кыргызстандагы жаңы шайлоо мыйзамдарына ылайык, бул ирет 90 депутатка мандат берилди. Партиялардан 54 бир мандатты округтардан 36 депутат шайланды. Парламенттик шайлоодогу добуш берүү жараянына 756 эл аралык байкоочу көз салды. Антикоррупциялык кеңештин Оштогу өкүлү Сулайман Усенов бул шайлоо багытталган максаттарына жеткендигин айтып, админ ресурсту колдонууга жана добуш сатып алууга бөгөт коюлгандыгын билдирди. Негизи кечинки болгон шайлоо бул. Мен ойлойм, Кыргызстан тарыхында биринчи жолу мындай болуп атат. Себеп эмне дегенде, шайлоо көп өткөн. 30 жылдан бери көптөгөн шайлоолорду көрдүк. Жергиликтүү шайлоо, республикалык шайлоо. Бирок бул шайлоонун өзгөчөлүгү башында коюлган максаттар мындан орун алды. Себеп эмне дегенде, биринчи эң көйгөйлүү маселе бул административдик ресурс. Экинчи ушу добуштар сатып алуу. Ушу эки өңүттүн негизинде чоң талаптар коюлган. Биз билебиз, мамлекеттик жергиликтүү жана башкаруу органдарынын кызматкерлери көбүнчө бул шайлоо процессине кошулушуп жүрүшкөн. Ал жерде өздөрүн керек болсо кызыкчылыгын коштошуп да жүргүзүшкөн. Президенттин шайлоону таза өткөрүү боюнча жарлыгын эл туура кабыл алып, мыйзамдуу ишке ашышына эл жардам берди. Шайлоо тилкелеринде жарандарды унаа менен ташып келүү, акча таратуу, мыйзам бузуу иштери байкалган эмес. Ал эми шайлоо босогосунан өтө албаган партиялар 5% ченден өткөндө гана нааразычылыкка чыкса болот, дейт адистер. Оппозициялык партиянын лидери Адахан Мадумаров эң жогорку добуш алып жаткандан кийин шайлоо таза өткөндүгүн кабар берет. Мен эки шайлоо округунда болдум, көргөнүм жок. Подозрительный были машиналар бар экен деп да карап көрдүм, бирок ошондой жок. Шайлоонун таза өткөндүгүнө мен ынандым. Алар 5% деген порог бар. Ушу порогтон өткөн жок да. Эгер да ошолор порогтон өткөндө анда мен ойлойм, мындай спор кылса болот эле. Мына эң ярый оппозиционер Мадумаровду карагыла. Ол шайлоо убагында Садыр Жапаровду камчек ташыйыпты жамандап жүрүп, ойлодук эле ушул бийлик тарабынан чабылып калат деп. Жок, андай болгон жок. Наоборот, 21 миңден ашык коло салып атат. 7-чи чакырылыштагы парламенттик шайлоо 2-чи жолу өтүп жатат. 2020 жылкы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына оппозициялык партиялар жана жарандык коом нааразычылык билдирип, бийлик алмашкан жана шайлоо жокко чыгарылган. Учурда өлкө үчүн тынчтык гана керек экендигин шаар тургундары белгилейт. Өлкө кризистик абалда турганда дагы шайлоо өткөрүү өлкөнүн өнүгүсүнө терс таасирин тийгизет. Жаңы шайланган эл өкүлдөрүнүн жарандардын үмүтү чоң. Тынчтык эле керек. Ол депутаттарын эмне кылып берет эле? Өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн иштейт да. Эл өзүнүн пенсиясы менен өзүнүн тамагы менен эле жашап атат. Баары жок кымбат, мына көрүп атасың. Ушу менен эле жыйынтыктап, менимче тынчтык керек го. Кайра кайра эле эл эле түшүнбөй, мамлекетти күнөлөп, мамлекеттен биринин бирине акчасын жеп, бул болбойт да. Алдына аракет кылыш керек го дейм. Кайра кайра эле шайлоо деп эле акча кетире бербейт. Элге тынчтык керек да. Тынч, баардыгы жок нормальный болуп атса, ул эч нэмеси жок. Азыр биз мына шайлоодо биз татыктуу шайлоо деп эле эсептейбиз да. Тынчтык эле жашоо керек, эми болушунча болду да, эми ошо дагы эле кайталап иштеп жүрүшөт го дейм. Автоматтык урналардын алдын ала маалыматы боюнча 6 партия 5% чектен өтүп, шайлоодо утканы жарыяланды. Бирок бул акыркы маалымат эмес. Толук кандуу маалыматтар 18 декабрда берилет, деп билдирет БШКдан. Азырынча Атажурт Кыргызстан 16.183, Ишеним 13.160, Ынтымак 10.96, Альянс 8.131, Бүтүн Кыргызстан 6.193, Ыйман Нуру 6.11% добуш алган. Учурда добуштарды колго саноо иштери уланууда. Исак Туратбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош ТВ. Ош облусунда жана шаарда коомдук саясий абал туруктуу сакталууда. Шаар аймагында үгүт-өнөктүгү башталгандан бери 44 даттануу келип түшүп, 10 факты кылмыштардын катарын толуктаган. Шайлоо өнөктүгүнүн ачык айкын өтүүсүн коомчулукка жеткирүүдө массалык маалымат каражат өкүлдөрүнүн орду жогору. Биздин телетоп дагы шаар жана облус аймагындагы шайлоонун жүрүшүн тынымсыз чагылдырып жатты. Шайлоо күнү каналдын журналистине болгон тоскоолдук бүгүн ички иштер башкармалыгы тарабынан катты алынып, эки бирене боюнча тергөө аягына чыга элек. Каладагы үгүт өнөктүгү башталгандан добуш берүү күнүнө чейин ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына 44 арыз түшкөн. Анын ичинен шайлоо күнү 12 даттануу келген. 10 факты соттук өндүрүшкө алынып,
кылмыш курамы бар экендиги тастыкталган. Үч материал жарандардын добушун сатып алуу болгондуктан соттук кароого жиберилген. Беш мыйзам бузуу эрежеси аймактык шайлоо комиссиясына өткөрүлүп берилген. Эреже бузуулардын катарына бир арыз шайлоо тилкеде ээн баштык кылгандары тастыкталса, көпчүлүк даттанууда добуш сатып алуу аракети көрүлгөнүн милиция аныктаган. Калада бүгүнкү күндө коомдук саясий абал туруктуу сакталып, мыйзамсыз башаламандыкты уюштурган күчтөр жок экени айтылды. Бизге 12 аркандай маалыматтар түштү. 12нин ичинен бир факты боюнча өзүңөргө белгилүү болгондой, биздин Оштуу журналисти боюнча маалымат катталган, сотко чейинки өндүрүшү бир факты боюнча козголду, калган 11 факты боюнча орун таппаганына байланыштуу өндүрүштөн кыскартылды. Мындайча айтканда номенклатуралык ишке чыгышталды. 3 факты боюнча аймактык караштуулук немеге жиберилди. АШКга жиберилди. Бүгүнкү күндө буйрук министрдин буйругу менен Ош шаардык ички иштер башкармалыгында күчөтүлгөн тартип алына элек, пока милиция кызматкерлери жумуш алып барып атышат. Ошондой эле бардык жумшалган кызматкерлер жумуш ордунда. Коомдук абал туруктуу. Кече шаардагы номер 55-55 шайлоо тилкесинде атын тааныштырбаган бир мандаттуу округтан талапкер Айбек Осмоновдун байкоочусу биздин телетоптун ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаратып, ооз калгы сөздөр менен сөккөн. Бул жат көрүнүш социалдык баракчаларга чыккан соң коомчулуктун нааразычылыгын туудуруп, мыйзамдуу чара көрүүнү талап кылгандар көбөйгөн. Калаанын ички иштер башкармалыгы тарабынан бул окуя каттоого алынып, эки багытта мыйзам бузуу эрежеси катары иликтөөгө алынган. Башкы тергөөчү журналисттин ишмердүүлүгүн тоскоол болуп кол салган үчүн сөзсүз түрдө юридикалык баа бериле тургандыгын билдирди. 89 статья бар, именно журналисттин ишмердүүлүгүн тоскоолдук кылуу. Ал факт боюнча да каралат. Азыр биз аны ким экенин, башка экенин аныктадык. Тергөөдөн сурак берип атат азыр. Официально иштеген жеринен справкаларды ала эле. Работает вот так во время шайлоодо мындай бошотулган убактылуу деген болсо, полный информация бербесек болбойт. Милиция кызматкерлерин канчалык деңгээлде ошол жерде бөгөт коюуга неме шарт түзбөгөндүгү боюнча кызмат иликтөө жүрүп атат. Ал боюнча дагы тийиштүү күнөөлүү адамдарга жазасын берип туруп, письменно кабарды берет салат. Шайлоонун жүрүшүн чагылдырууга барган биздин телетоптун журналисти Абдумалик Базарбаев дагы ишмердүүлүгүнө бут тосулар болгону үчүн арыз калтырган. Окуяны орун алышына жол берип, жөн каран карап турган тартип сакчыларга дагы кызматтык иликтөө башталганын кабарлады. Бийлик калыс уюштуруп берген шайлоону терс тарапка пайдаланып, жарандардын укугун тепселеген талапкерлердин өкүлдөрүнө юридикалык баа берүү зарылчылыгы күч. Үгүт өнөктүгү башталгандан бери Ош облусунун аймагында 91 даттануу келип түшүп, анын 4ү соттук кароого жиберилген. Кечээ күнү болгон Куршап айылындагы бейбаштык окуясы боюнча дагы тергөө иштери башталган. Бүгүнкү күндө күч органдары коомдук коопсуздукту сактоого күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Ош шаарынын борбордук аянтында нааразычылык билдирип чыккан саясий топтор болгон жок. БШК парламенттик шайлоодо берилген добуштардын 99.4% кол менен санап бүттү. Бул тууралуу Бош айкомдун брютиндерди эсептөөнү онлайн режиминде көрсөтүлгөн. Азырынча 5% чектен өтө алган партиялар Атажурт Кыргызстан 17.1%, Ишеним 13.53%, Ынтымак 10.90%, Альянс 8.28%, Бүтүн Кыргызстан 7%, Ыйман Нуру 6.10%. Партия тизмеси боюнча 5% босогодон 6 партия өткөн. Бир мандаттуу округ боюнча да алдын ала жыйынтык белгилүү. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин кеңсесине 1 декабрда болгон окуя үчүн кечирим сурап адамдардын тобу келди. Буга чейин журналисттер Текебаевка барган отелдин алдына келгендер ага чейин өкмөттүн имаратында турганын божомолдогон. Саясатчыга келген делегацияны 72 жаштагы карыя жетектеп келген. Ал буга чейин болгон окуя үчүн кечирим сураш үчүн келишкенин билдирип, балдар чагымчылдардын аракетине алдырып койгонун белгилеген. Аксакал анын жанындагы балдар Текебаевка кол салууну уюштурду деген кептерди четке каккан. Токмок шаардык кеңешинин депутаты Кайрат Чокоев
алар чын эле адашканын билдирди. Айтымында балдар тескерисинче Текебаевга кол салгысы келгендерди токтотууга аракет жасаган. Ал күнү токмоктогу кафелердин биринен топ адамдар тынчтыкты жана туруктуулукту жактай турганын айтып, видео кайрылуу жасаган. Чокоев билдиргендей, алар кийин микроавтобуздар жана жеңил автоунаалар менен өкмөттүн имаратынын алдына келишкен. Жолугушууга келгендердин бири өзүн бактар деп тааныштырып, өздөрү үчүн жана милиция кармап кеткен бала үчүн дагы кечирим суроону чечишкенин айтты. Текебаев болсо, аларга эч кандай доосу жок экенин белгиледи. 1 декабрь күнү Борбор каладагы мейманканалардын биринин алдында Өмүрбек Текебаевга белгисиз балдар кол салган. Президент Садыр Жапаров ишти тез арада териштирүү боюнча Ички иштер министрлигине тапшырма берген. Милиция аталган факты боюнча Жазык кодексинин 201 беренеси, адамдардын тобу же алдын ала сүйлөшү боюнча адамдардын тобу тарабынан тоно, ылайык кылмыш ишин козгоп шектүү катары 23 жаштагы жаранды кармаган. Үчүнчү декабрь ден соолугунан майыптыгы бар коомдун айрылуу катмарындагы жарандардын эл аралык күнү белгиленди. Датаны Утурлай шаар мэри Алмазманбетов жана бир катар мэрия өкүлдөрү ден соолугун калыбына келтирүүчү борборунун окуучулары тарабынан даярдалган концерттик программага келишкен. Иш-чарада балдарга ар кандай кызыктыруучу белектер да тапшырылды. Бул арада шаардагы кайра калыбына келтирүүчү борбор жана мектептеги ысык суу, балдардын тамагашы, мектептеги жылуулук менен да таанышып тапшырмалар берилди. Кененирек кийинки тасмада. Бүгүн шаар мэри Алмазманбетов ден соолугунан майыптуулугу бар адамдардан кабар алуу максатында Ош шаарынын кыймыл таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборуна барды. Анда коомдун аярлуу катмарындагы жаш жеткинчектер атайын даярдалган концертке өздөрү кошо катышып, мэрия тарабынан даярдалган белектерге ээ болушту. Өзгөчө балдарды сыйлоочу, өзгөчө балдарды багып, чоңойтуп отасыңар. Биз өзүбүздүн колубуздан келишинче жардам берип атабыз. Биз ушул мамлекет тарабынан, муниципалитет тарабынан өзүбүздүн кичине жардамыбыз болсо дагы ушул силерге бир салымыбызды ушул балдарга, балдардын келечегине биз дагы өзүнчө ушул өзүбүздөн жардамдар болуп атат. Мэрия ден соолугунан майыптыгы бар жарандарга ар тараптан колдоо көрсөтүп келет. Алардын майрамында гана эмес, башка күндөрү да кабар алып туруу, жардам берүү маанилүү. Учурда балдарды коомго аралаштыруу, билим алуусу үчүн мектепке тартуу иштери каралып жатат. Сиз айткандай, бул бүгүн эле майрамда эмес. Улар менен берген кандайдыр бир жардамдар болсо берилип турат. Анан мектеп маселеси, эмес социалдык объекттердин өзүңүздөр билесиздер, мектеп, бала бакча, баягы союз кезинде 90 жылдан кийин балдар бала бакчага көп барбай, азайып, көп эле бала бакчалар, мектептер башка багытка, башка мекемелерге берилип кеткен. Мектептер болгон, бала бакчалар болгон, ошолордун айрымдарын кайтаруу үстүндө иштеп атабыз. Аталган калыбына келтирүүчү борборуна 1 жаштан 16 жашка чейинки балдар кабыл алынат. Ал эми жалпы орун 70 балага ылайыкташкан. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунда Баткен, Жалал-Абад, Ош облустарынан жана анын ичинде Ош шаарынан келген балдар окутулат. Комплекстүү реабилитациялык жардамдарды көрсөтөбүз. Бизге атайын жолдомо менен кайрылышса болот. Мен телевидениеге кайрылып кетейин. Эгерде мүмкүнчүлүгү чектелген баланы багып отуруп, бирок эмне кылышарын билбесе, анда бизге үй бүлөлүк дарыгерге барып, атайын жолдомо алып, анан бизге келип кайрылып баласына жардам алып кетсе болот. Алтайлап балдар өздөрүнүн чыгармачылыгын, кол өнөрчүлүкпү же сүрөт тартуу же бир ырбы же чыгармабы даярдап келишип, бүгүн коюшат, конкурстар болот, белектерди алышат. Ал эми экинчи иш чара Ош шаарындагы атайын билим берүүчү жатак мектебинде уланды. Мында окуучулардын аткаруусунда патриоттук чыгармалар жаңырып, балдарга белектер тапшырылды. Бул арада окуучулар шаар мэрине кайрылуу жасоого да жетишишти. Уважаемый мэр, спасибо, что вы к нам пришли. Спасибо за подарок огромный. Вы сказали, что да, мы чувствуем здесь комфортнее, чем дома. Здесь нам удобнее, уютнее, чем сидеть дома. Любим учиться. Будем в будущем полезны для государства, будем помогать. Еще раз спасибо. Мы
очень старались. Сегодняшняя прекрасно, все прекрасно. Огромное спасибо. А какой предмет тебе нравится? Больше всего геометрия и алгебра. Ош шаарында көзү азиз жана дүлөйлөрдү иш менен камсыздаган дыйкан аталышында ишкана да бар. Ал эми бүгүн бул ишкананын кызматкерлерине да үйгө керек болуучу каражаттар жана акчалай сыйлыктар менен сыйланып майрамдык кече уюштурулду. Мэрия тарабынан бул жарандардын ар бирине 640 сомдон акча каражаты берилди. Ош шаары боюнча жалпы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын саны 7133, анын 983 18 жашка чейинки балдар. Айганыш Туратбек кызы, Габилла Иргашев, Ош ТВ жаңылыктары. Экономикага кириш алып келген айрылуу жарандардын өндүрүмдүү ишканасы. Ош шаарындагы көз азиз жана кулак угуусу начар жарандар үчүн түзүлгөн дыйкан ишканасы ишмердүүлүгүн туруктуу жүргүзүүдө. Тууаса майыптуулугу барлар кызмат көрсөткөн мекемеде сапаттуу эмеректер чыгарылып, тигүү цехи орун алган. Өндүрүмдүү ишкана жергиликтүү бюджетке жыл сайын 6 миллион сомго чейин салык төлөйт. Мекемедеги кызматкерлер жаш кезинен келип, үлөө дагы күтүп, алды неберелүү болгондору да бар. Сүйлүү угу жөндөмдүүлүгү жок тегүүчү айым Мамагүл Дадабаева бул жерге келгенине 20 жылга чукулдап калды. Өмүрүнүн көпчүлүк бөлүгүн тигүү цехинде өткөрүп, ишканадан өмүрлүк жарын тапкан. Алмагүл айым ден соолугунан майыптуулугу болгонуна карабай тиричилик менен алышып өз оокатына тың. Күнүнө буйрутмага жараша матрас жана журткандарды тигип 20 миң сомго чейин майын алып келген мезгилдер болот. 39 жаштагы Алмагүл айым эки кызын турмушка узатып, татыктуу турмуш өткөрүп келүүдө. Ишканадан тышкары өз үйүндө калпак тигерин айтат. Буйрутма аз болуп калса, коммуналдык кызматтарды жана азык-түлүктөн кыйналарын билдирди. Иш жок болгон убакта отуруп калабыз. Бирок иш болгон убакта жакшы зарплаталарды жакшы алабыз, премияларды алабыз. Башталары ишибиз бир аз начар болчу эле, заказ аз болчу эле, жакшы. Азыр жакшы болуп калды. Иш заказ көп келгенде зарплатабыз да жакшы болуп калат. Аябай жакшы алабыз, премияларды алабыз. Анан мен күйөөм да ушул жерде иштейт эле, күйөөм чакырып ошол киргизген. Төшөктөрдү тигебиз, матрастарды тигебиз, ошолорго пахта салып тигем. Ден соолугум жакшы, Кудайга шүгүр. Айлыктар жакшы. Бардыгы жакшы азыр. Аллахыма шүгүр ушул жерде иштеп калганыма. Ишкана 1995 жылы тууаса майыптуулугу бар жарандарды жумуш менен камсыздоо үчүн түзүлгөн. Алгачкы ишмердүүлүктү баштоого мамлекет 200 дана төшөнчүнүн материалдарын берген. Азыркы тапта ишканада 26 көз азиз угуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган жарандар эмгектенет. Эркек кишилер түрдүү эмерек буюмдарды жасаса, кыз келиндер үчүн тигүү цехи иштейт. Соңку жылдары мамлекеттик мекемелер буйрутма берүүдөн баш тартып жаткандыктан ишкананын өндүрүмдүүлүк көлөмү азайып кеткен. Мекеменин жетекчиси, ооруканалар жана бала бакчалардын өкүлдөрү табарды алууда акча талап кылгандыктан сапаттуу эмеректер өтпөй жаткандыгын айтат. Складтарда биздин компаларда миллиондогон сом булар буюмдарды чыгарып кардарын күтүп турат. Складтарга кирсеңер болот. Булар сатылбай, дагы кошумча мына неме мал дагы бир заказдар келген болсо, дагы булардын жумушу жакшырмак. Демек айлыгы көбөймөк, ошонун эсебинен жалпы майыптардын жашоо тирикчилиги оңолот эле. Эми мен ушул немеден пайдаланып ушул мекеме уюмдарды, мамлекеттик мекеме уюмдарын тиешелүү жетекчилерине кайрылар элем. Аздыр көптүр жок дегенде өздөрүн сатып алган буюмдарын бир жарымын 50% ушул көз азиз дүлөйлөр ишканаларынан сатып алсаңыздар жакшы болот эле. Өндүрүштүк ишкананын ишмердүүлүгүнө пандемиянын таасири кедергиси тийгизген эмес, карантин мезгилинде дагы ооруканаларга, обсервацияларга шейшеп тигишкен. Жылына чыгарылган товардын эсебинен 6 миллион сомго чейин жергиликтүү казынага салык төлөйт. Өкмөттүн кошумча салыгы көп болгондуктан базар экономикасына туруштук бере албайт. Мамлекет болгону электр энергиясынын 50% гана жеңилдеткен. Салык тармагында дагы азайтуулар болсо, кирешебиз артмак дейт кызматкерлер. Кыргыз азиздер жана дүлөйлөр коомунун өлкөдө 80 жылдык тарыхы бар. Бүгүнкү 10 миңге жакын мүчөлөрү катталган. Мүмкүнчүлүгү чектелген 13 үй бүлөнү ишкана атайын турак жай менен камсыздаган.
29 ноябрь, дүйшөмбү. Бул күнү борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын алдында митинг өттү. Чогулгандар парламенттик шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып, эмне себептен БШКнын сервери 40 мүнөт иштебей турганы боюнча атайын иликтөө жүргүзүүнү талап кылышкан. Ош шаарындагы бир мандаттуу номер 8-чи Төлөйкөн шайлоо округунан талапкер Шайлообек Атазов бул күнү шайлоонун жыйынтыгына нааразылыгын билдирип, журналисттерге маалымат жыйын курду. Анда эң негизги саясий оппоненти болгон Нурбек Алимбековдун ишенимдүү өкүлдөрү жарандарга акчаны ар кандай техникалык жолдор менен таратканын айтып чыкты. Эл аралык террористтик уюмдун жалдоочусу кармалды. Тинтүү иштердин жүрүшүндө кармалган адам пистолет, 4 дана бычак, 2 дана мобилдик аппарат, чоң көлөмдөгү диний адабияттар, 7 дана банк карталары, террористтик мазмундагы видео, аудио файлдар табылып алынды. Кармалган адам УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. 30 ноябрь, шейшембе. Бул күнү Ош облусундагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды колдоо боюнча бир айлык программа старт алды. Араван районунда 3 декабрь майыптыгы бар балдардын күнүнө карата майрамдык иш-чара өттү. Президент Садыр Жапаров бул күнү өлкөдөгү парламенттик шайлоолорду өткөрүүнүн жүрүшүнө мониторинг жүргүзүлгөн эл аралык байкоочулар миссияларынын жетекчилери менен жолугушту. Шайлоого 700 ашуун эл аралык байкоочулар күбө болгонун белгиледи. Баткен облусунда ишкерлик жүргүзүүгө тоскоол болуп, базардагы борбордук жайларды Жогорку Кеңештин депутаты Мурадыл Мадеминовтун жакындары басып алганын жеке ишкер айтып чыкты. 1 декабрь, шаршембе. Бул күнү президент Садыр Жапаров 3 ноябрда Жогорку Кеңеши тарабынан кабыл алынган мамлекеттик ипотекалык турак жайларды алуу мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүүгө кол койду. Бул өз кезегинде Кыргызстанда ипотекалык турак жай насиясынын шарттарын кыйла жеңилдетет. Ошондой эле мыйзам менен ипотекалык насиялоонун мөөнөтү 15 жылдан 25 жылга узартылат. Ош шаарынын Манас Ата муниципалдык аймактык кеңешинин кварталдык комитеттери жаңы дайындалган жетекчинин кызматтан кетүүсүн талап кылып чыкты. Анда дайындалганына бир ай болуп элек башчы Жаныбек Чолпонбаев мыйзамсыз акча алууну жана куугунтуктоону жасап жатканын билдиришти. Бул күнү Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттарынын кезектеги жыйыны өттү. Жыйында Жогорку Кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулпакаров жана Бакыт Жетигеновдун кол тийбестигин ажыратуу сунушун иликтөөчү депутаттык комиссия түзүлдү. 2 декабрь, бейшембе. Жогорку Кеңештин төрагасы 30 000 сом, вице-спикерлер 27 000 сом, парламенттик фракциялардын лидерлерине жана комитеттердин төрагаларына 26 000 сом, депутаттарга 25 000 сом кызматтык маяна берилет. Бул күнү президент Садыр Жапаров республикалык казынанын чыгаша бөлүгүн оптималдаштыруу жана казыналык каражаттарды пайдалануусунун натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча жарлыкка кол койду. Борбордук шайлоо комиссиясында автоматтык саноо урналарынын жана кол менен саноонун маалыматтарын салыштырып текшерүү боюнча топ түзүлдү. Шайлоого катышкан саясий партиялардын өкүлдөрүн көз карандысыз IT адистерин жана коомдук байкоочуларды топко киргизүү жөнүндө сунуштар көтөрүлгөн болчу. Автоунаалардын дөңгөлөгүн алмаштырбай жүрүү жол кырсыгына алып келүүсү толук ыктымал. Кыш айы келгендиктен автоунаалардын дөңгөлөктөрү текшерилип, аймактык аралыкка каттаган айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Өлкөдө 9 айдын ичинде 5437 жол кырсыгы орун алып, 587 адам көз жумган. 3 декабрь өлкө аймагында бүткүл дүйнөлүк ден соолугунан майыптолугу бар жарандардын эл аралык күнү белгиленди. Бул күнү өлкө башчы Садыр Жапаров Чүй облусундагы Беловодск балдардын психоневрологиялык мекемесине барды. Президент тарбиялануучуларынын тамак аш, окуу жай жана жашоо шарттары менен таанышып, алардын сабактарына катышып, балдар менен баарлашып жана аларга белектерди тапшырды. Ош шаарында троллейбус жана автобуздарда бус сервис мобилдик тиркемеси иштей баштады. Ош шаардык мэриясы мамлекеттик ипотекалык компаниясы менен кызматташуу келишимине кол койду. Эки тараптуу сүйлөшүүдө жарандарды жеткиликтүү арзан баадагы батир менен камсыздоо жана чет өлкөдөн инвестицияларды тартуу жолдору талкууга алынды.
Бул аптадагы окуялардын урунттуу топтомун Абдумалик Базарбаев тааныштырдым. Кесиптештер менен бирге даярдаган маалыматтык материалдарды ОШТВ телеканалынын социалдык баракчаларынан жана YouTube каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Жараткан элибизге тынчтык, мамлекетибизге өнүгүү берсин.